2006'dan başlap 2010'ga чейин Адахандын үнүн уктуңар беле? Айтып бер билечиби? Адахандын үнүн уктук дегениңер барбы? Үнүн уккансыңар 3 жерде. Биринчиси, Казак-Кыргыз чегерасы каралып атканда Масалиев, Исаков, Бектазаров менен жүргөндө биз менен каршы болуп жүргөн Адахан Ак Жол партиясы менен келгенден кийин за берип, Каркыра, Көксай, Токмоктун тушу, Маймак бардыгын казактарга өткөрүп берген. Тарыхый документте анын колу турат. Жогорку кеңештин төрагасы Амадымаров деп. Дошу за берип турат. 2 жыл кийин мурдараак Масалиев, Бектазаров менен жүргөндө ал каршы болуп жүргөн. Эмне үчүн өзгөрүлүп кетти? Ким өзгөрүлүп кетти? Менби, албы? Экинчиси, дагы бир тарыхый документте колу бар. Азыр Айбалай экөө кармашып атпайбы? Ал документти мен 10-жыл изилдегем, өкмөттүн мүчөсү катары, чегара маселелердин куратары катары. Да, меморандумда Адахандын колу бар. Совбестин секретары. Бирок ал билимдүү адам да. Конституцияны билиш керек да. Совбестин секретарынын чегара маселесине кол койгонго меморандум түзгөн укугу бар беле? Же өкмөт ошого ошондой укук бериптирби? Же жогорку кеңеш ошондой укук бериптирби ага? Же президент берген бекен кол кой деп? Жок. Ал боюнча эмне айтпайт. Үчүнчү дагы бир тарыхый документте колу бар Адахандын. Ушуларды айтпайын десе айтып да. Көл жегинде 4 анклав бар. 4 анклав Казакстанга өткөн. 50 гектар жери бар. Бессрочно Казакстанга Назарбаев өткөрүп бергенбиз. Хотя 94-жылы Шеримкул спикергесте өткөрбөй койгон. Адахан Данияр Үсен экөө шашылыш түрдө кезексиз өткөрүп туруп, ошону казактарга өткөрүп берген. Чегара менен кошо бир күндө карашкан. Ал жерде да Мадымаровдун колу турат. Бүгүн Ысык көлдүн жегинде 4 анклав бар, Казакстандын территориясы бар. Эше Кыргызстан бүтүн партия деп. Кыргызстан жерин ким бузуп атат? Бүтүндүгүн ким бузду? Мен 3 документти айттым.